Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр! Мынакей, распродажа пальтолорду көрсөтөлү. Вообще арзандатып салдык. Как раз азыркы сезонго распродажа пальтолор. Түшүрө бериң, бирден бирден тартып берем, тизбей эле. Мынакей, көрсөтөлү. Баасы 1800 сомдон. Баштадык. Бишкек качан дейт? Мынакей, размерлери. Талап качан дейт? Могул цветтеги пальтонун размери 48, 48 экен. Могул цветтеги пальтонун размери 42-размер экен. Могул дагы 48 экен. Кыскасы, кичинекей размерлер калыптыр. Распродажа 1800 сомдон. Мынакей, дагы экөөсүн көрсөтүп коеюн. 1800 сом пальтолор, туугандар. Азыркы мына сезонго үлгүрсөңөр болот. Black Star бургер ачылат экен деп сөз болуп атышат биякта. Азамал ачылат экен. Ошондо мына менин подписчиктериме дагы айта кетейин, жакында Black Star бургерди тартабыз. Өзү келет экен да. Тимати өзү келет экен деп атышат. Азыр ушундай отуруп алып, көп жаңылыктарды сүйлөшүп отурабыз ушундай. Азыр дагы бир мужской мутон распродажа, өтө арзан распродажа. Шубаны дагы, мужской шубаны дагы кошуп кетейин, азыр көрсөтөм. Распродажа мынандай мужской шубалар 1000 сомдон, туугандар. Вообще эле арзан кылып салдык. Мынакей, аябай жылуу, мен өзүм кийгенмин. Карасы, тетинде коричневый өңдөрү бар. Мынакей, көрсөтөйүн, мына карасын көрсөтөйүн. Мына замок менен, за рулем жүргөндөргө да аябай жакшы. Бир аз кыскараак, кичинекей размерлер калган. Могу елка экен азыр. Кытайдыкы, кытай. Капюшон алынат, капюшондор менен көрдүңүз. О, какие люди! Мына ушул распродажаны көрсөттүм. Не кылсаңар, 1000 сомдон алып кетсеңер болот. Мынакей, коричневый өңүн да көрсөтүп коеюн. Мен ойлойм, 1000 сомго азыр даже футболка алып атасыз. 1000 сомго бирден шуба алып койсоңор, сонун кылып эле кийесиңер буюрса. Мына капюшондору менен, капюшондору чечилет. Мынакей, көргүлө. Ошол распродажа нелерди дагы, жакшы модельдерди чыгарып турабыз. Каналга жазылгыла, достор. Көңүл бурганыңарга рахмат, көрүшкөнчө.